Assalomu alaykum, Atotest xabarining ko'ruvchilari, amansizlarmi, qandaysizlar? Bugun biz sizlarga O'sh shahrining Saliyeva 20A daregining uy-bulalik jataqinaning 2-chi qavatidan sotila turgan bir bo'lmani tartib ko'rsatamiz. Anda nazar solingizlar, daregini aytmasak-da belgili, bu Saliyeva ko'chasi, andagi joylashgan Aqpata restoranini bordingizlar, bilasizlar. Ushbu restoranning yonidagi ushbu yo'ldan tar ko'chadan tuz chiqib borsangizlar, keyingi domdan sizlerge tolluk malumatları da o şölcerden aytıp tartıp bireyiz. Urmatlı dostlar, satıla turgan bir bölmeli Batırge dağın kelip çettik. Andıktan canağı biz körsötken yolmenin tüz kelsenizler Saliyeva köçesindeki 20 A daregine kirip kelesizler. Ama o şöl 3 podyez var. Ortonku podyezden 2-ci kavatka çıkıp barabız dostlar. Mınaki urmatlı dostlar, biz 2-ci kavatka dağın çıkıp kelip kaldık. Çıkıp öyle 10 taraptağı o şöl ak eşikte açıp kirip kelesiz. Bu yerde bir kança üy bülü yaşaydı. Özünüzdür bilesizler, bu yer üy bülülük jatakana. Anda sizlerge daregini tolu aytayın. Bu jaktan kirgendeli uşul oğun tarafta jaygaşkan burçtağı eşikti açıp kirip kele veriyoruz dostlar. Tada! Mına uşunday urmatı dostlar, uşul bir bölmeli batır satıladı. Jalpı ayantını ayta turgan bolsoq, jalpı 18 metr kvadratı çatçit. Bor-bordu atap linya kelgen, jılуулугу жакшы. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, дагы бир баса белгилеп айтылып кетчү маалымат. Жаныңыздарда эле мына ошол Манас Атак мечити орун алган. Балдар үчүн дагы ойноо аянтчасы уюштурулган, автоуна токтотуу жайы дагы каралган достор. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, бул жерде мечит, мектеп, бала бакча, бүт сөз объектилерге жакын достор. Анан эми бул жатакананын артында эле мэрия менен биргеликте демирчилер куруп берген. Мына 3-4 жылдын жүзү болду. Спорт комплекс бар. Ирандар куруп берди беле, түрктөр куруп берди беле, жакшы эстей албаштым. Ушул мэрия менен демирчилер куруп берген достор. Ал жактагын жакын. Эки атта саңсар жетесиздер, анын жанында болсо жанагы дөөлөт мончосу дагы орун алган. Эми туугандар, эси башка аймакта болгондугуна байланыштуу мен өзүм силерге маалымат берүүдөмүн. Ремонтуна бир аз түшү берет. Азыр акталган, сырдалган кирип жашаганга болот. Эгерде обой чапташтырып, өзүнчө бир ремонт кылам дей турган болсоңуздар, ушул ремонтуна бир аз түшүп берүү жолдору каралган. Бул жатакананын баасын айтып өтөйүн. Баасы 1,285,000 сомго бааланды. Нак акчага сатылат. Бөлүп төлөөчү алмашуу жолдору каралган эмес, болушунча ошол нак акчага сатасыздар. Эгерде сиздерде кандайдыр бир сунуш боло турган болсо, анда ээсинин номери экран астында камтылат. Өзүңүздөр чалып байланышып, дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Асты мына ушундай плиталар басылган, жогору тарабына дагы заводской плиталар басылган, өтө бышык. Бул жерде электромонтаждар дагы бүт бардыгы орун алган, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жерде вытычкалар дагы орун алган. Эми сырткы шарттарын түшүндүрүп өтөйүн. Эми үй бүлөлүк жатакана болгондугуна байланыштуу бул жерде бир канча үй бүлөлөр жашайт. Эми ортолуктагы бардыгы колдонгон бул жерде мына жатканасы бар. Мынакей. Анын жанында болсо бул жуунучу бөлмө. Андан дальше бул жагына ошол ашкана деп коебузбу? Эми алтын эле бир ашкана. Бирок азыр бул жерде бир гана ушул суу чыгат. Мынакей. Жатакананы өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул жерде эми уюшуп, нары-бери кылсаңыздар дагы бир канча шарттарды түзүп алса болот. Андыктан кошуналар уюшумдуу болуш керек. Эми бул жерде кийимиңиздерди жууп билип, кургатсаңыздар болот. Негизинен ушул толук маалымат бергенге аракет кылдым. Эгерде кандайдыр маалымат берилбей калган болсо, анда ээсинин номери экран астында камтылат деп айтып өттүк. Ошол экрандагы номерлерге чалып байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Сос объектилерине бүт бардыгына жакын. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык туугандар. Содан сатып берсин. Ушул бир бөлмөнү алып турсаңыздар, буюрса ушул бөлмөдөн агарасыздар, көгөрөсүздөр, өнөсүздөр, өсөсүздөр, балким бизнесмен болуп кетесиздер. Кыялдар орундалат. Ушул жатаканадан батир алып туруп, жашап, андан ары өсөм дей турган болсоңуздар, анда чамданыңыздар, чалыңыздар.